Материал патологыбыз полный түшүп калган. Ошондон айыл өкмөт жардам берип. Сузак районунун Каралма айылындагы номер 44 Төлөгөн Кубатбеков атындагы орто мектеби эскилиги чак жеткен. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин адистери окуганга мүмкүн эмес деген тыянагында чыгарып беришкен. Бирок ага карабай бул кооптуу имаратта окуучулар сабагын улантып келишет. Жамгыр жааган учурда мектептин эскилиги анык байкалат. Анткени туш тарабынан тамчы өтөп, билим алып жаткан окуучулардын шаштысын кетирет. Четки класстарда вообще окуучулар от жагылганы менен ысыбайт. Себеби 20 жылдык убакыттан өткөндөн бул жылуулук кармай калат экен. Ал эми патологду көрсөтсөңүздөр, мисалы ушул мен турган эле класста карасаңыздар, патологдордун баары түшүп калган. Патолог эми бир эле мына жука дыпы менен эле турат. Мектеп окуучулары шарты бар имаратта окууну кыялдануудан чарчашпайт. Себеби жаңы мектеп курулат деген маалымат 10 жылдан бери айтылып бүтпөй келет. Бир аз айылдыктарды сооротуп, пайдалуу курулуп калган. Бирок курулуш башталды дегенден бери да 3 жыл өткөн. Жаңы мектеп курулса жакшы болмок. Кар жааганда, жамгыр жааганда ата-энелерибиз көбүнчө коркуп жиберишпейт. Көчүп кетиши мүмкүн деп коркунучта абалда турабыз. Жаңы мектебибиз 5 жылдан бери курулуп албай турат. Мектептин курулушу боюнча 2014-жылы тендерден Алексстрой деген компания утуп алып, курулуш иштерин баштаган. 2018-жылы мектеп пайдаланууга берилерин билдирген. Бирок арадан 3 жыл өткөнү менен эч кандай жылыш жок бойдон турат. Баштаганда жакшы эле башташкан. Эми тендерден утуп алганда ойлогонбуз, эми жакшы баштайт, жакшы аягына чыгат дегенбиз. Негедир мына өзүңөр көрүп турасыңар, уже июнь айы келип атат, иш өзү башталыш керек болчу күн ысыганда. Ошондой деп алар обещать эткен, баштайбыз деп. Бирок негедир баштабай жатты. Курулуп калган пайдалуу болсо, пайдаланылбай жатып эскире баштаган. Эми дагы 1-2 жыл турган болсо, такыр керектен чыгат дешет айылдыктар. Засыпка болгондон кийин эмен трамбовка канчалык бир деңгээлде трамбовка болуш керек да. Ошол трамбовканын болбогон нерсесинен мындай суу кирип, 1 жылдын ичинде бул чөккөн нерсе ушул. Ал эми айыл тургундары мектеп маселеси бул жылы чечилбесе, кийинки окуу жылына балдарын мектепке жибербейбиз деп турушат. Себеби балдарды коопсуз жайга окутууга өкмөт милдеттүү деп эсептешет. Эми эл ошентип кайрылып атпайбы? Балдарды биз мынау жаңы окуу жылына вообще жөнөткүбүз келбей атат деп уже кайрылып келип атышат. Биз дейт бир чара көрүп, же болбосо мектепти баштаткыла дейт. Акыбал бар. Ата-энелерден суранып мектепке келтиришет, бечара бугалимдер обходдо тынбай жүрүшөт. Себеби ата-эне эски мектепке жөнөткүзүп келбейт. Ушул биздин мектепти Каралма лескозунун мектебин карап кое турган бир чиновниктер чыгат бекен. Каралма айыл өкмөтүндөгү мектепте жалпы 380 окуучу, 31 мугалим бар. Эски дейилген мектеп имараты 1975-жылы жыгаштан Финляндиянын тибинде курулган. Бирок ал 10 жылга гана ылайыкташкандыктан учурда имараттын туш тарабы бузулууда. Жаңы курула баштаган мектеп болсо Туркиянын гранттык эсебинен башталганы менен тендерден утуп алган компания толук ишин жыйынтыктабагандыктан калган каражат токтотулгандыгы маалымдалууда. Учурда 198 миллион сомдук мектептин долбоору даяр турат. Айбек Исабеков, Улукбек Боронбаев, 7 канал.